Нелер тебелеп салат, андан кийин мугалимдер тебелеп салат, андан кийин уже чоңойгондо ошол чөйрөң сөзсүз түрдө тебелеп салат. Эгерде ошого туруктук бере турган бир көктүгүң болсо, сөзсүз түрдө ийгиликке жетесиң. Анан эгерде ошого баарын эле макул болуп, ошол ата энеңдин айтканы менен болуп, мугалимдин айтканы менен болуп, чөйрөңдүн көнүккөнүң менен болуп эметирсең, анда албетте ошол ийгиликке жете албайсың. Жолум аябай түз жете алган жок. Ошто жүрүп окуп жүрдүм, биякта окудум, 5 жыл мугалим болуп иштеп жүрдүм. Андан кийин ошо кино тармагына келип алып, ошол рабочий, ассистент, администратор, директор болуп жүрүп, редактор болуп жүрүп, анан сценарийди жазып жүрүп, анан кийин уже чөйрөгө өзүмдү көрсөткөндөн кийин анан профессионалдык деңгээлге киного өткөнгө мүмкүнчүлүк болду да. Ошол жалаң эмгек. Чоң рахмат ага. Биздин бүгүнкү программа менимче максатына жетти окшойт. Биз абдан да бере турган нерсени баарын сиз телекөрүүчүлөргө айтып бердиңиз. Келип келгениңизге рахмат ага. Рахмат. Ийгилик болсун. Анда эмесе мен азыр кийинки конокту чакыра берейин. Жогорку кеңештин депутаты Нурбек Алимбеков. Келсеңиз ага. Саламатсызбы? Куш келипсиз? Нурбек агай, айтышат сизди жөнөкөй эле бир айылдарга, Алайга чейин барып, Кара Кулжага чейин барып, терек алып эле, терек сатып жүргөн эле бир жаш ишкер болчу депчи. Андан кийин эле ушул Нурбек болуп кетти. Кантип баштадыңыз сиз бизнести? Биринчиден саламатсыздарбы жаштар? Биз биринчиден бизнестин башталышы жөнүндө айтсам, биз студентчилик кезде баштадык. 3-чү курста окуп атканбыз. Менин бир тууган агам ошол курулуш материалдарын бизнесин баштап, анан кийин биз ага жардам берчүбүз. Достор, группалаш достор. Кээде ошол кара жумуштарын жасачубуз, основной. Стипендиябыз аз, 93-95 жылдар болчу. Ама сиз деле карапайым үй бүлөнүн уулусуз. Ата-энем мугалимдин үй бүлөсүнөн чыкканбыз. Анан ошондо биз баштадык. 1 жылдай жардам берип жүрдүк. Андан кийин өзүбүздү идея пайда болду. Ушул нерсени канча пайда табасыз, ушундай кылып атасыз, жарым ишин биз бүтүрөбүз да. Анан ал дагы биздин идеябызды колдоп, ушунчадан акча топтогула, 1 машинага жетет экен. Анан алып келесиңер, мынанча пайда калат. Анан ошол күндөн эле баштап, биринчи 1 КАМАЗга жете турган акча топтодук үчөөбүз. Менин азыр оюмча 3000 сом болсо керек эле. 3000 сомдон топтоп жеткизип, биринчи терегибизди ошо Кара Кулжа районунда досумдун айылына барганбыз. Ошол жерден алып келип саттык, жакшы пайда түштү. Бир 10 эсе алып аткан стипендиябызга караганда 10 эсе көп түшүп калды. Иштин баары биякта турбайт. Көп эле адамдар бизнес баштагысы келет, бизнесмен болгусу келет, анан бирок коркок да. Коркоктук бул мындай бизнестин негизги душманыбы мындай? Тобокелчи болуш керекпи бизнесте же? Коркуп, могун баштасам, могу акчамды салып жиберсем, анда өзүмө калбай калса, же банкрот болуп каламбы деп мындай. Ойлоно берген адамдар бул кандай бизнес? Тобокелчилик сөзсүз түрдө керек бул нерсе. Баягы ошон үчүн башынан баштаган жакшы да, аз нерседенчи. Бир чоң бизнеске бардык нерсеңди салып берсең, бул бизнес ушундай нерсе чындап эле банкрот болуп калышы мүмкүн. Кантип миллион акча тапса болот? Миллион акча эми биринчиден мен айтат элем жаштарга. Биринчиден жаштын тилегин берет дейт да, бул кыргызда жакшы сөз бар. Кудайдан жакшы тилек кылып, жакшы ниет кылып, чоң иштерди баштасаңар, миллион эмес, миллиардты да тапсаңар болот. Анан колунда бар болуп, үйлүү, бир канча машиналуу болуп мындай. Нурбек байып кетти дегенден кийин, жана эле сурай бербедимби мындай? Карыз сурай беребиз го бизде кыргыздарча. Той өткөрөт элем, тиги балам үйлөшүм керек эле депчи. Анан ошолорго кандай мамиле кыласыз? Негизи мен Аскар Салымбеков менен сүйлөшүп калганда ал киши дагы аябай бай киши, ал дагы айткан эле да. Карыз сурап келгендердин ошол катары аябай көп депчи. Прописка жазып келгендер кагаздар момундай эле болуп калды деп. Карызды мен көп эле берем. Карызды баягы айтат го. Карыз баягы досуңан ажыраган келсе, жаман адамыңа карыз берип койсоң, ошо боюнча ал ажырашып калат дегендей. Карызды көп эле берген убакыт болду. Азыр деле садага баягындай кайрымдуулук иштерин көп жасап келатам. Карыз сураганга обязательно текшерип туруп,
көп эле берип турам. Азырга чейин айрыкча мына жаш ишкерлерге, жаш эми мындай идеясы бар, көзү жетет, ошондой жетип турган, даяр болуп калган ишкерлерге колдоо берет. Бизнесте дос деген, тууган деген түшүнүк болбош керек деп калышат да, мындай. Тиги досум эле, тиги тууганым эле деп боорулукерлик кыла берсең, бизнесте бай адамда андай болбош керек дейт да. Сизде кандай ушундай? Эми мен баягы бизнести мындай нолдон баштаганга байланыштуу мен ал нерсенин баардыгы болду. Досторум менен дагы бизнес кылып көрдүк. Азыр жакшы мамиледеги досторубуз дагы бар, чогуу иштеп жүргөн. Анча-мынча таарыныш менен жүргөн дагы жагдайлар бар. Ошон үчүн мен айтат элем, колдон келсе досту, тууганды бизнеске аралаштырбаса жакшы болот да. Эмне дегенде ал нерсени сурап аласың, катуу куруш аласың. Бирок биздин Кыргызстанда бул менталитет азырга чейин бар. Менин колумда деле азыр туугандарым иштейт, жакын адамдарым иштейт, ансыз дагы болбойт. Эгер мен Европада же Россияда жашаганымда же ошол жактын жараны болгонумда, ал сиз айткан формула менен иштесе болмок да. Кыргызстандын шартында алындай нерсе болбойт. Нурбек Алимбеков мындай мартпы же сарамжалбы кандай? Март десеңер болот дейм. Рахмат. Мен өзүм максатым бир айтып өтүп кетейин. Жашымда 10-11 класста окуп жүргөндө мен максат кылчу элем. Мен өзүм ишенет элем, жакшы окуйт элем. Мен жогорку билим алам, анан келинчегим да жогорку билимдүү болот. Анан экөөбүздүн айлыктарыбызды эсептейт элем. Баягы менин айлыгыма ошентип бирөөбүздүн айлыгыбызды топтоп атып, 5 жылда бир Жигули алганбыз да. Биздин ошол ойлорум где-то 90-жылдардын тегереги да. Бир Жигули алганмын, анан оюмда алгам, кыялымда. Анан дагы бир топтоп бир кичинекей үй курганга жеткиргенмин да эсептеп. Анан мына Кудай берем десе берет экен, жакшы тилекте, жакшы ниетте ушундай максаттарды кылып, Кудай анан да көп нерселерди берди. Анан ошодон агам айтып калат, жаштын тилегин берет. Ошон үчүн жакшы жүрүп, түз жүрүп, жакшы чоң Кудайдан көп сурай бергиле деп айтат да. Ошон үчүн мен сиздерге айтам, айткым келет, жакшы тилек кылып, Кудайдан түз жүрүп, Кудайдын алдында ыймандуу болуп, көп нерсе сурасаңар сөзсүз түрдө берет. Аракет дагы керекпи же анан жаштардын баары эле Нурбек Алимбеков айтты деп жөн эле сурап коюп жүрө берсе болот? Тилек кылып коюп эле. Аракет сөзсүз түрдө керек. Мен тилек кылып коюм жакында байым деп. Жок. Мен силерге айтам, биринчиден бул уялбаш керек. Анан жалкоо болбосоңор, анан баягы көкжал болуш керек. Ушул бир койгон максатыңардын артынан кээде атайын ушундай Кудай да сынайт да. Ситуация ошондой болуп калат. Атайын банкротко учуратышы мүмкүн дегендейчи, баардык ошондой келип аткан нерсенин, баардык нерсенин бул мени сынап атат дегендей кабыл алып туруп, кайра дагы умтула бериш керек деп эсептейм да. Биз атайын ушул программаны тартып атканыбыздын себеби да ушул да, жана жаштарга кичине пайдалуу болсун деп атабыз. Пайдалуу берүүлөрдү уюштурайын деп атабыз. Саясаттан башка дагы, митингден башка дагы жашоо бар экенин бир элге айткыбыз келип атат. Анан идея керекпи же капитал керекпи башында? Биринчи мен ойлойт элем, биринчи идея керек. Өзүңөрдө кызыгуу болуш керек. Мына ушундай кылып атыптыр, ушул ушинтип байып кетти, мен дагы ушундай кылсам болот эле дегендей идея керек да биринчи. Сөзсүз түрдө идея керек. Андан кийин капиталды сураштырып, тууган урук деген бар. Азыр жаштар министрлигинде дагы ушул жаш ишкерлерди колдоо деген дагы программа ачылайын деп атат. Ушундай нерсени, бул нерсени сурап тапса болот да. Албетте, урматтуу жаштар, азыркы айтып өткөндөй эле биздин азыркы муун убай мууну деп коелу. Азыркындай жашоодон бир аз алыс болуп, саясаттан, митингден башка дагы бир жашоо бар экенин, азыртан баштап максаттарыбызды аныктап, идея, план, максат баарын түзүүгө умтулалы. Анан сөзсүз түрдө эле биз баарыбыз эле саясатка кирип алып, же болбосо мамлекет мага эмне кылып берип койду деп ойлобой, биз болсо ал эми мен өзүм мамлекетке эмне кылып атам деп ойлонуп жашайлы. Биз болсо силер менен келерки дүйшөмбү көрүшөбүз. Келерки дүйшөмбү Азаттык плюстун Америка Кошмо Штаттарына болгон сапары тууралуу көрө аласыздар. Биз болсо ал жактан абдан кызыктуу Чикаго штатында, Чикаго шаарында иштеген кыргыз таксисттери тууралуу, Агайодо иштеген америкалыктардын үйүнүн чатырын жапкан кыргыздар тууралуу жана ошондой эле белгилүү мушкерибиз Алмаз Райымкулов менен болгон маекти эмки дүйшөмбү кечки саат 9-да көрө аласыздар. Эмки дүйшөмбүгө чейин аман болуңуздар.